Бишкекте кызалага чуга шектелген 2 адам кармалганын шаардык милиция билдирди. Маалыматка караганда окуя 20 ноябрда Бишкектеги Арча Бешик конушунда болгон. Анда 20 жана 24 жаштагы эки жигит Токмок шаарын көздөй ала качып кетишкендигин айткан кыз милицияга арыз жазып, бул факт никеге туруу максатында ала качуу беренесинин негизинде катталган. Кылмышка шектүүлөр милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Кыргызстанда кыз ала качуу оор кылмыш. Мажбурлап никеге тургузуу үчүн адам урдагандар 7 жылдан 10 жылга чейин эркинен ажыратылат. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык, эми президент Министрлер кабинетинин төрагасы тарабынан дайындалчу мамлекеттик түзүмдөрдүн жетекчилери саясий кызматта деп эсептелет. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Жарлыкка ылайык, эми министрден мамлекеттик комитеттин төрагасынан президенттин карамагындагы мамлекеттик түзүмдөрдүн жетекчисинин орун басарларынын орду саясий кызмат катары эсептелет. Бул тизмеге Министрлер кабинетинин карамагындагы административдик түзүмдөрдүн жетекчисинен, аткаруу бийлигинин жана башка органдардын жетекчисинин орун басарлары да кошулган. Ошондой эле мамлекеттик органдардын бөлүм жетекчилери орун басарлары дагы саясий кызматтардын катарына кирди. Жарлыктын максаты бирдиктүү мамлекеттик кадр саясатын ишке ашыруунун натыйжалуулугун жогорулатууну көздөйт. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров 23 ноябрда ЖККУнун жамааттык коопсуздук кеңешинин кезектеги сессиясына катышуу үчүн Арменияга иш сапары менен барат. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Маалымат кылайык, уюмга мүчө мамлекеттердин башчылары ЖККУнун жоопкерчилик чөйрөсүндөгү учурдагы кырдаалды жана эл аралык коопсуздуктун актуалдуу маселелерин талкуулашат. Сессиянын алкагында Армениянын уюмга кандай төрагалык кылгандыгы боюнча жыйынтык чыгарып, Беларусь төрагалык кылган учурдагы ишмердүүлүктүн артыкчылыктуу багыттары жөнүндө маалымат угушат. Муну менен катар ЖККУга мүчө мамлекеттердин ортосундагы шектештикти бекемдөөгө, ошондой эле уюмдун ишмердүүлүгүн жөнгө салууга багытталган бир катар документтерге кол коюу пландалган. Памирден келген этникалык кыргыздарга үй куруу иштеринин биринчи айлампасында 10 миллион сом бөлүнөт. Бул тууралуу 21 ноябрда Чоң Алайга барган эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министринин орун басары Жылдыз Полотова билдирди. Анын айтымында жалпысына 95 үй салынат. Учурда жер тилкелери бөлүнүп, башкы план иштелип чыкты. Ушул жылдын июль айында кыргыз өкмөтү Ооганстандан жалпысынан 1,5 миңдей этникалык кыргызды көчүрүп келерин билдирген. Анда 2022-2024 жылдар аралыгында бюджеттен каралган 244,5 миллион сомго Ооганстандын кичи жана чоң памиринде жашаган 400 үй бүлө көчүрүп келери айтылган. Ар бир жаран тынч, адилеттүү жана бирдей мүмкүнчүлүктөр менен камсыз болгон коомдо жашоого укуктуу. Учурда Кыргызстан адам укуктарын коргоо боюнча туура жолдо баратканы менен жасалчу иштер али көп дешет эксперттер. Алардын эң оорчундусу катары гендердик теңсиздик, балдарга карата көрсөтүлгөн зомбулук, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелгендердин укуктарынын одоно тепселенишин белгилешет. Жаңы старт алган программа адам укуктарын илгерилетүүгө арналган. Биздин программа жаранды коомду чыңдоо максатында иштелип чыкты. Мында укуктук реформаларды мамлекеттик органдар менен биргеликте ишке ашыруудан тышкары адам укуктарынын үстөмдүгүнө жетүү маанилүү. Биз гендердик жана экологиялык укуктардын күчөтүлүшү жаатында иш алып барабыз. Иш-чарада Конституциялык сот жана Акыйкатчы институту долбоордун максаттары жана милдеттери менен таанышып, негизги жооптуу тараптардын эксперттик кеп-кеңештерин угушту. Конституциялык соттун төрагасы Эмил Өскөнбаев программанын ишке ашуусу үчүн мамлекеттик органдар менен жарандык коомдун бирге иш алып баруусу керектигин белгилейт. Анын айтымы боюнча Кыргызстанда жарандык коом активдүү болгону менен укуктук аянтка келгенде алсыздыгы сезилип, бул тармакта билим жетишпей жаткандыгы байкалат. Биздин жарандык коом чын эле күчтүү, себеби элибиз күчтүү. Бул көп мындай нерселер биздин баягы илгерки ата бабаларыбыздан калган биздин сапаттарыбыз бар да, элибиздин өзгөчөлүгүбүз бар. Бирок кандай мындай неме менен, кандай методдор менен, кандай ошол ыкмалар менен ошол жыйынтыкка жеткенде ошону көп биле беришпейт элибизчи. Өзгөчө бул долбоор боюнча айткым келет, бул эң негизги багыты ушул элибиздин ушул аң сезимин укук жагынан өзүнүн ошол коргой алганга, бириккенге, анан бир чоң жыйынтыкка келип, анан ушул бир мындай адилеттүү коом түзсөк деген ушул биздин ниетке жардам берет деген бир чоң ишенимибиз бар. Мыйзамдарды өркүндөтүү, жарандардын укуктарын натыйжалуу коргоого, гендердик теңчиликти сактоого жана жеке жактардын кол тийбестигин коргоого өбөлгө түзөт. Ал эми жарандык коомдун өкүлдөрү долбоорду ишке ашырууда кылмыш жаза мыйзамдарына өзгөчө көңүл буруу кажет деген пикирде. Жарандык коом мындай жогорку деңгээлде мониторинг жүргүзүш үчүн аларды да окутуш керек. Алардын дагы потенциалын көтөрүш керек. Ошондо гана алар мындай толук кандуу мониторинг жүргүзүп,
мындай өкмөт менен, эл менен, элге жеткизип жана өкмөт менен мындай диалог түзүп, жанагы көйгөйлөрдү жеткизгенге ошондо гана мындай потенциал жетет, ошондо ишке ашат. Долбоор жалпысынан укуктук сабаттуулукту жогорулатып, сот адилеттиги тармагында ченемдик укуктук актыларды эл аралык стандарттарга шайкеш келтирүүгө мүмкүндүк берет. Мындан тышкары колдонуудагы мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча сунуштар кабыл алынат. Мырзайым Жолдошбекова, Адилет Марсбеков, 5-канал.